Азыркы темабыз — падышачылыктын колониялык саясаты. Бул темада мына орустар Кыргызстанды басып алгандан кийин кандай саясат жүргүздү, колониялык, административдик, территория, аймактык жактан кандай бөлүштүрдү Кыргызстанды, агрардык саясаты кандай болду, салык саясаты кандай болду, мына ушулар жөнүндө кыскача токтололу. Мына бул темага ылайык жаңы каратылган жерлерге, жаңы каратылган, мына Кыргызстанды басып алды да, мына 1855-жылдан 76-жылга чейинки жылдарда орустар Кыргызстанды басып алды. Эми басып алган жерлерине орустар эмне кылат? Келет дагы саясий башкарууну киргизишти. Саясий башкарууну киргизди. Башкаруу. Эң биринчилерден болуп орустар Түндүк Кыргызстанга 19-кылымдын 60-жылдарында эле өзүнүн башкаруу саясатын киргизип аткан. Себеби билесиздер, 1855-жылы эң биринчи болуп Ысык Көлдү кыргыздар кирбеди беле. Мына ошондон баштап алар Верный шаары аркылуу келип, ошол Түндүк Кыргызстандан баштап эле, 19-кылымдын 60-жылдарынан баштап эле өзүнүн башкаруу системасын киргизген да. Россиянын букаралыгын тааныган кыргыз уруулары Батыш Сибирь генерал губернаторуна караштуу Семей деген область. Кыргыздар Семипалатинск дейт, Семей областындагы Ала Тоо деген округка карашканда, Ала Тоо округ. 1865-жылы Арал деңизинен, элестеткиле, мына Арал деңизи, анан Ысык Көлгө чейинки, Ысык Көл аймагына чейинки зор аймакты ээлеген Түркистан областы түзүлөт. 1865-жылы Түркистан облусу. 1865-жылы о Түркистан областы түзүлгөндө ага Ысык Көл, мына жерде биз картаны койбосок болмок экен, Ысык Көл, Чүй, Талас, Ысык Көл, Чүй, Талас, Кетмен Төбө өрөөндөрү, кийинчерээк Борбордук деңиз, Нарын өрөөнү караганда Түркистан областынын алгачкы аскер губернатору болуп генерал, мына бул жерде сүрөтүн койдук, генерал Черняев ушул Түркистан облусунун аскер губернатору болуп дайындалган да. 1867-жылы, мына 1867-жылы бул облус, ушул облус, бул Түркистан облусу, Түркистан генерал губернаторлугу деген өзүнчө административдик аймакка айланат дагы, губернаторлугу, Түркистан генерал губернаторлугу деген өзүнчө айланат да. Анын чегинде Сыр дарыя, Жети Суу областтары түзүлөт. Значит, Кыргызстан ушул эки областтын курамына карап калганда, бул областтар, мындай жазайынчы, облустар, уездерге, уездер, уезд, кыргыздар айтат волостной деп, волость деп айтышкан, бул кыргыздар болуштук деп алышкан да, болуштук. Болуштуктар болсо айылдардан турган, айылдар. Мына азыркыча айтканда, мисалы, область, бизде деле азыр Кыргызстанда жети область бар да, жети область. Ысык Көл областын алсак, мисалы, область бир область болобу, а уездер эмнени түшүнсөк болот? Уезд деп районду түшүнсөк болот. Ал эми болуштук деп кайсыны түшүнсөк болот? Азыркы территориялык түзүлүш боюнча болуштук деп азыркы айыл өкмөтүн түшүнсөк болот да. Ал эми айылдар болсо, мына азыр деле бир нече, эки үч айыл биригип келип бир болуштукту түзүп атпайбы, чынбы? Мына ошол сыяктуу ошол убакта дагы ошол областтар уездерге, уездер болуштарга, болуштар айылдарга болуп бөлүнгөн да. Булардын количествосу канчадан? Мисалы, болуштуктарда элдин саны 2 же 3 миң адамдан турган адам. Ал эми айылдарда болсо, айылдар 200, 300 адамдан турган. Мына ушул эки үч айыл биригип келип, мисалы, бир болуштукту түзгөн, а эки үч болуштук биригип келип бир уездди түзгөн. Мына ошентип орустар ушундай аймактык административдик. Бөлүнүштөргө Кыргызстанды бөлгөн да. Андан ары Кыргызстандын калкы ошондо, ушул убактарда Кыргызстандын калкы 73 болуштукка бөлүнгөн. Башкача айтканда, салыштырып айтсак, 73 айыл өкмөтү деп айтсак, айтып койсок да болот, болуштукка бөлүнгөн. Облустун башчыларын, облустун башында орустардын аскер губернаторлору башкарган, аскер губернаторлор. Ал эми уездин башында уездной начальниктер дейт. Кыргыздар айтып койгон муну оёз деп, оёз деп, оёз начальниги башкарган. Ал эми болуш болсо, болуштуктардын башында болуштар турган, болуш. Айылдын башчылары болуп, айыл башчылары старшиндар. Бул болуштун башындагы болуштар болсо, ушул 3 жылда бир шайланып турган да. 3 жылда болуштар, бул старшиндар сөзсүз түрдө могу уездин начальнигине болбосо аскер губернаторуна, орустардын түздөн түз көзөмөлү менен, алардын контролунда болушкан да. Андан тышкары, бул административдик аймактарды башкарууда, жергиликтүү ошол башкарууда, анан жергиликтүү бийликти жүргүзүүдө булардан тышкары, жанагы болуштардан, старшиндардан тышкары, айыл аксакалдары, бийлер жана казылар катышкан да. Бул аскер губернаторлордун бийлиги, могу аскер губернаторлордун бийлиги, могулардын, областтардын, бул аскердик мүнөздө болгон, аскердик мүнөздө болгон, катуу контроль, катуу күч менен өзүлөрүнүн бийлигин кармап турушкан да. Эми ошол 1886-жылы, 1886-жылы Түркүстан чөлкөмүн башкаруу жөнүндө жобо күчүнө кирет дагы, Түркүстан генерал губернаторлугу, могу Түркүстан генерал губернаторлугу Түркүстан крайы болуп кайра түзүлөт. Түркүстан крайы болуп түзүлөт дагы, ошол Түркүстан крайы деп аталып калган да. Анын карамагына, бул Түркүстан крайынын карамагына Самарканд, Жети Суу, Сырдария, башынан жазалык, Сырдария, Фергана жана Жети Суу областтарында түзүлгөн. Мына ушул областтардын аймагында кыргыз эли жашаган, кыргыз эли жашаган. Эми жаңы каратылган жерлерге орустардын кандай саясаты болгон? Жаңы каратылган жерлерде орустар өзүнүн колониялык саясатын жүргүзүп, атайын тетиги борбордук Россиядан келгин дыйкандарды көчүрүп келишкен. Келгин дыйкандар көчүрүп келип, 1896-жылы, мисалы, цифраларды карасак, 1896-жылы Пишпек жана Пжевальск уездеринде эле 26 орус кыштагы пайда болгон, 26 орус кыштагы пайда болгон. Мына бул эле цифра эмнени гана белгилейт? А келген орустардын баардыгы болсо жакшынакай кыргыздын жакшынакай суусу бар, айдоо жери бар, токою бар, балыгы бар жерлердин баарын басып алышып, кыргыздарды болсо жанагындай тоо ташка, резервуарларга айдап, ошол кубалап чыгышкан да. Анан кыргыздарды кемсинтип, аларды басып, жерлерин тартып алып, мына ушундай бир колониялык, аскердик мүнөздөгү саясатты жүргүзүшкөн да. Эми орустар басып алгандан кийин бул Кыргызстандын өрөөнүн эмне кылгысы келишкен? Булар Россиядан келген товарлар үчүн бул Кыргызстанды рынок сбыта дейт, баягы базары катары сактагылары келишкен дагы, а Кыргызстандан арзан сырье, жүн, тери жана башка сырьелорду арзан алуу, сырье булагына айландырышкан да булар. Андан тышкары, бул орустардын ушул жаңы басып алган жерлеринде салык саясаты өтө күчтүү болгон. Алар мурунку Кокон хандыгына төлөнүп келген салыктарды кыргыздар ошол орустарга да төлөп келишкен да. Андан тышкары, бул орустарга төлөгөн салыктан тышкары, жергиликтүү бай-манаптар дагы өзүлөрүнүн баягы өлгөн үстүнө көмгөн кылып, бай-манаптардын өзүнчө салыктары болгон. Бул дагы бир элдин эзүүсүнө алып келген да. Андан тышкары, ошол орустардын ошол жаңы жерлерди өздөштүрүшү менен кыргыздар дагы аз аздан болсо дагы кыргыздар баягы көчмөн образдан отурукташууга өтүп, аз аздан болсо дагы жанагындай дыйканчылык менен кесип кылууга кыргыздар өтө башташкан. Падышачылыктын саясатынын натыйжасында, жыйынтыгында, жыйынтыктап айтсак, падышачылык саясатынын натыйжасында Кыргызстанда аскердик феодалдык. Капиталисттик мамилелер калыптана баштаган да. Капиталисттик мамилелер, Кыргызстан калкынын социалдык жактан жиктелиши тереңдеген, социалдык жактан жиктелиш, то есть жанагындай таптарга бөлүнүшү, жиктелиши тереңдеген да. Мына ушундай бүгүнкү темабыздын кыскача мазмуну ушундай болду.